Эркектин аялын сүйбөй калганын кантип билсе болот? Бул тууралуу 5 белги. Үй бүлөдөгү бакыт бул сүйүү, өз ара түшүнүүчүлүк жана болочокко карай биргелешкен план. Тилекке каршы ар бир эле үй бүлөдө кризистик учурларды баштан кечирет жана мындай кездерде жубайлардын ортосунда сүйүүнүн изи да калбай калат. Эгерде кандайдыр бир окуядан кийин эркек аялынан көңүлү калса жана андан улам аялын жактырбай баштаса 5 төмөнкү нерсени жасайт. Башкалардын көзүнчө басмырлайт. Эркектин басмырлаганы абдан оор жана катуу тиет. Бирок муну башкалар көрбөсө көпчүлүк аялдар көбүнчө сабыр кылып чыдап жүрө беришет. Эң эле жаман жагдай деп эркек киши башкалардын көзүнчө басмырлай баштаган учурду айтса болот. Ал мындай жүрүм-туруму менен аялын сыйлабасын ачык эле көрсөтө баштайт. Өзүн сыйлаган ар бир аялга анын мындай кылыгы абдан эле оор болот. Бирок өзүн сыйлаган бир да эркек аялынын жаман жагын элдин көзүнчө айтып сынга албайт. Аялынын кемчиликтерин шылдыңдайт. Ар бир эле адамдын көптөгөн жетишпестиктери жана комплекстери болот. Мисалы, аял сууга түшкөндү билбеши мүмкүн. Мамилелерде адамды кемчилиги менен кошо кабыл алуу керек. Анткени алар адамдын бир бөлүгү болуп саналат. Аялын урматтабай калган эркектер анын эң алсыз сапаттарына басым жасап кемсинте башташат. Ар дайым ар кандай талаптарды кое баштайт. Айрым эркектер аялы андан корккон сайын өзүн жагдайдын кожоюну сезип, ар кандай талаптар менен ультиматумдарды кое баштайт. Мамилени сактап калалы деп көп аялдар анын баардык талаптарын аткарууга тырышышат. Бирок аялдардын көбү аны сыйлабай калган эркек бул адатын дагы да токтотпой уланта берерин унутуп калышат. Өзүн агрессивдүү алып жүрөт. Аялын сыйлабай калган эркек көп учурда аялына агрессиясын көрсөтүп, жинденип, каарданып, жумурткадан кыр издеп ызы-чуу салышы мүмкүн. Ыгы жок жерден эле кылдан кыйкым таап жасаганын жактырбайт. Башка аялга көңүлү түшөт. Үй бүлөлүк кризис маалында мырзалардын көбүнүн ою бузулуп, башка аялдарга, кыздарга көз арта баштайт. Башка бир аял заты анан аялынан жакшыраак, сулуураак, баалуураак көрүнөт. Айрымдар башка аял менен мамиле түзүп да кетишет. Жолдошуңуздан жогоркудай сапаттарды көп байкасаңыз, сизди канчалык даражада сыйлаарын ойлонуп көрүңүз жана маселени үстүнөн иштеңиз. Жагдайдын курмандыгы болбой, өзүңүздү аял катары өнүктүрүүнүн жолуна түшүңүз. Ар бир үй бүлөдө эле кризистик учурлар болот. Жубайлар эң эле көп кризиске кабылган жылдар алгачкы үйлөнгөндөн кийин 1,5-3 жыл, 7-10 жыл, 20-25 жыл чогуу жашашкан учурларда делинет. Бул мезгилдерде келип чыккан кризисти жубайлар сабыр менен өткөрүп жибереби же үй бүлөнүн ортосунда жик кетеби? Баары аялы менен күйөөсүнүн аракетинен көз каранды. Эң негизгиси, аялда эркек да бири-бирин сүйүүдөн тышкары урматтоону үй бүлөлүк жашоо башталгандан тартып бир нукка салбаса, кризистик маалында бул туура эмес кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Бул Алыстава каналы. Эгерде маалыматтарыбыз жаккан болсо, лайк басып, комментарий калтырып, подписация кнопкасын басыңыз жана досторуңуз менен бөлүшүүнү унутпаңыз.